Kızım şu kula okpagan sülüğün mektepte okuyt işkolda. Aşağıda okup jürgende mugalimi çalıp ona aytıp kaldı. Kızın kız emes eken dep. Анан бар текшерсе кыз эмес экен. Башка школдун балдары келип сорттоп жүрүшкөн. 3 бала сорттоп жүргөн. Аны балдар бири-бирине айтып мактанып ушак жүрүп кеткен. Ошондо мугалими билип анан мени чакырган. Кызым билген эмес. Мен билген эмесмин. Кызымдан мага эмне айткан жоксуң десем, тий балдар коркуп койгон экен. Апаң айсаң, апаң окоң тең өлтүрүп кетебиз деп. Ошондон кызым коркуп айтпай жүрүптүр. Ошондо билип эле биз Свердлов роодуга кайрылдык. Ошондон бери ишти караган жок. Улам барсам улам киргизбей коюшат. Бир жолкусунда барып эмнеге карабайсың деп ошентсем сага эмне керек? Ал кыз деле оорукчан экен, тий балдар деле оорукчан экен, сага эмне керек деди. Анан менин кызым деле алардан өткөн оорукчан дедим. Ал балдардын басыпта деле Айза деген кыз жөнүндө сөз болуп атат. Ал кошулуп алып ушу кызымды ошо балдарга салып берип жүрчүкөн. Балдарга биз биринчи күнү барып жолукканда кечирим сурап коем, мындай болуптур дешкен жок кайра мени. Кызың тийип албайсың, өзүң деле ошондой экенсиң дей беришти. Тайкеси бар экен, ал болсо кечирип койгула, сүйлөшөлү, эми бала ушундай кылыптыр деп акча сунуштаган да мага. Анан мен жок, закон түрүндө сүйлөшөлү деп Свердловский эме роудуга барганбыз. Азыр барып тергөөчүгө такыр жолуга албайм мен. Ишти жаап койду деди, анан мен кайра-кайра кайрылып кызым коркуп айтпай койдуп, биз кызым экөөбүз тең экөөбүз эле жашайбыз. Жалгыз ошо квартирада турабыз. Апам жумушка кетсе баягы мени келип өлтүрүп кетет деп коркуп айтпай койгон. Азыркыга чейин коркуп менен нормально сүйлөшпөйт кызым. Директори бул созолгон жакшы эле кыз болчу, тарбиясы деле жакшы, директори деле таң калып атпай, бул андай кылчы кыз эмес болчу депчи. Негизи бул окуя деген август сентябрь айларында болуптур. Ошондо бул кыз негизи 14 жашта экен. Негизи 14 жашка чейин бул эме деп коет да, малолетний ребенок. Анан мен дагы таң калып атам да, бул следователдер ишти ачат. Анан 3 бала болуп атса, ушу 3 бала менен обоюдно болуптур деп ишти жаап салып атат да. Обоюдно болсо дагы бир баласы 18 жашта болуп атат. Ал 18 жаштагы уже совершеннолетний считается. Анан бул кыз малолетний ребенок, буга даже совершение малолетних деген өзүнчө бир статья бар да, хотя бы ошону коюш керек болчу да. Следователь бул ишти негизи мен айталым как юрист катары мыйзамсыз ишти жапкан да. И анан мыйзамсыз, ошо мыйзамсыз иш жабылгандан прокуратура кайра отмена кылып, кайра расследование кайра жаңыртып, кайра жиберип атат.